Саламатсыз бе? Эгерде биздин каналда биринчи болуп жатсаңыз, подписка кнопкасын басып кошулуп коюңуз. Өткөн тура эчен жылдар билинбей, элестериң эсте турат бүгүндө. Кирбен тарткан керемет көч сыяктуу көчүп барат ак булуттар тигинде. Жашоо турмуш ченеми бар нерсе экен, эне экемдин түйдөктөлгөн жибинде. Жеткенде сездим ата кадырын, эрик тартканда билдим мени кадырын. Эртелиге чүйгө кечте келгенде, энем байкуш караныма жалынып, атам турчу жүздөрүнөн нур жанып. Эгер укса менден жакшы жаңылдык, кужурашып отур челек талайга, кою түндүн түн пардасын жамылып. Жүзүбүздөн чыккан ошол жылмаюу, жүрөгүмө канат бер чың арула. Колдор эңдир кооз жүрмөгөн, энем салган алдымдагы көлдөдөн. Эм ойлосом төшөк эмес жүрөгүн, төшө чекен энем байкуш эмнеге. Көздүн майын көп жылага коротуп, көзгө сүрткөн көнөргү сал эмгегин. Элди журттун эчен жолу кыдырып, эч бир жерде мындай сыйды көрбөгөн. Катар катар төшөктөрүн сал челек, айтып келсем жумушуман эл менен. Карап көрсөм, ойлоп көрсөм эми мен, мээрим төгүп караныма жалынып, кайран энем кубан чекендем бедем. Тарткандан ат жалынан асылып, атам ай байкуш айтып маган акылын. Мүнөзүмдө бар экен коулуулук, түшүндүрчү турмуш жайын акырын. Ата менен айкөлдүктү түшүндүк, эне менен мээримдикти кечирдик. Эгиздердей алар жүрчүң ээрчишип, эл катары кечип турмуш сакымын. Баласына бар тамагын берен деп, ачпасын деп бир курсагы келер де. Кечке жүрсөң жумуш менен кармалып, коркконунан кээде байкуш элеңдеп. Санаа тартып санаар качың кенекем, састуум болуп жатып калсам эгер мен. Жылдар өттү жылып жылга жалгашты, эне атасыз ээсиз күнгөн алмашты. Бирде өйдө бирде ылдый закымда, өттү күндөр сай ташындай салмактуу. Баркын билбей убагындан атамдын, байкабаптын анын көргөн азабын. Жылдыз сымал жылда барат суюлуп, пайгамбардай сүрдү анын катары. Кандуу согуш кар жаалтып тырдалайын, көздөрү жок азыр атаң апамдын. Кантип актай менекемдин эмгегин, кактап сүтүн түн уйкусун бөлгөнүн. Тамтуң баскан наристесин жетелеп, байкуш атам ат көңөрүп келгенин. Адам кылып эл катары чоңойтуп, акыл менен айкөлдүктү бергенин. Кайран энем майыкчынынын сыныгы, кайран атам көк чайнектин туруму.
убагымдан акыл калжап силерге бере албадым жүрөгүмдөн жылуулук. Ата энемдин алдейлетип балача ак бешикте терметсем дейм чыныгы. Айлаган чайым алардын көзү жок, агат көздөн ысык жашым сыгылып. Кайрандарым кайран асыл адамдар, кетипсиңер келбес чайга чыныгы. Пайгамбардай баркың азыр сезилет, салыштырып айтсам сөздүн эй чындыгын. Пайгамбардай баркың азыр ой сезилет, салыштырып айтсам сөздүн чындыгын. Thank you.